Урматтуу мекендештер, Ош чергесинин урматтуу тургундары жана кымбаттуу өзгөндүктөр, бүгүн биз өлкөбүздүн түндүгү менен түштүгүн байланыштырган Бишкек-Ош жолунун маанилүү тилкесинде турабыз. Мамлекеттин негизги артериясы саналган жолго айланма жолдун салынышы бул кам жолдон өткөн ар бир жүргүнчүнүн, айрыкча Өзгөн шаарынын Баймабай каттаган Жалал Абад, Ош, Баткен облустарынын калкынын ыраазычылыгына арзыйт, сообуна калат десем болот. Себеби Өзгөн шаарын тең жарып өткөн мурунку жолдо тыгын баштаган бир топ жагымсыз жагдайлар түзүлүп, айдоочулар, жүргүнчүлөр жана шаарлыктарды беймазага салган ыңгайсыздыктар канча жылдан бери чечилбей келгендиги баарыбызга маалым. Ушундан улам бүгүнкү иш-чарабызды өлкөнүн жол тармагындагы тарыхый окуя катары сыпаттасак да болот. Мына ошондуктан баарыңыздарды бул айланма жолдун ачылышы менен чын дилимден куттуктаймын. Жолу оңолгондун иши оңолот дегендей, айланма жолдун курулушу менен аймактын иши оңолуп, өлкөбүздүн өргө жылышына салым кошо берсин деп тилек кылалы. Урматтуу агайын туугандар, биз айланма жолун салуу менен өлкөбүздүн транспорттук инфратүзүмүн эле өнүктүрбөстөн элдин жашоо турмушун жакшыртууга багытталган маанилүү ишти аяктадык десек болот. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, үстүбүздөгү жылдын январь айында башталган бул долбоорду мынакей декабрь айынын башында ишке берип жатабыз. Долбоордун алкагында жаңы жол гана салынбастан Кара дарыяга 197 метрлик жана Жазы дарыясына 77 метрлик эки чоң көпүрө салынгандыгын баса белгилеп кетейин. Жергиликтүү калкка ыңгайлуу шарттар түзүлүп, айланма жолдо мал айдап өтүүсү жана ички айылдардын каттамы үчүн жолдун асты менен өтүүчү өтмөктөр дагы курулду. Бул жолдун ачылышы менен жогоруда белгиленген көйгөй да чечилип жатат. Эсиңиздерде болсо, Өзгөн шаар ичин аралап өткөн бул жолдун азабынан жаралган тыгын маселесин 2022-2023 жылдардагы элдик курултайда жана жогорку кеңеште депутаттар да көтөргөн эле. Мына ушундан улам 2023 жылдын соңунда Өзгөн шаарынын жана өлкөбүздүн башка аймактарындагы айланып өтө турган автожолдорду салуу жана тейлөө боюнча мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорун ишке ашыруу жөнүндө жарлыгын чыгарганмын. Эми мурунку жолдун шаар аралап өткөн бөлүгүн сыртка алып чыгуу менен Өзгөн шаарында тыгын азайып, шаар ичиндеги каттам жөнгө салынат деген ишеничтебиз. Буюрса, мындан ары жергиликтүү элдин убактысын алып, беймазага салып, ары бери өтүүдө жол кырсыгы сындуу тобокелчиликтер жоюлат деп ойлойм. Биз мындан ары өлкөнүн чоң жолдорундагы ыңгайсыздыктарды четтетүү боюнча ушундай долбоорлорду колго алдык. Бүгүнкү иш-чаранын урматтуу катышуучулары, сиздердин көңүлүңүздөрдү төмөнкү нерселерге бургум келет, ушуга байланыштуу. Мындан 2 ай мурда маектеримде бул маселеге токтолдум эле, азыр ыңгайы келип турат, андыктан дагы бир жолу кайталап кетейин. Бул Өзгөн айланма жолу мамлекеттик жеке өнөктөштүк ыкмасы менен ишке ашырылган жол куруу тармагындагы биринчи долбоор болду. Ушундай эле ыкма менен бардык каалоочулар башка альтернативдүү акы төлөп жүрүүчү жолдорду курууга катыша аласыздар. Бул ошол эле Суу-Самыр Арал түндүк түштүк альтернативдүү жолу, узундугу 115 км, Алматы Кемин Ысык көл автожолу 150 км, Бишкек Кемин айланма жолу 105 км, Кемин районундагы Карабулак айылына чыгуу менен пландалган Алматы Узун Агаш Кара Кастек Сураншы Баатыр Кастек Карасай Баатыр автомобиль жолу жалпы узундугу 84,4 км. Жок, бул жактан салат элек десеңиздер, араңыздарда отургандардан болсо, мына Ош шаарынын айланма жолун алсаңыздар болот, 35 км, Ноокатта 12 км айланма жолу курулат. Жана башка дагы бир топ альтернативдүү жолдорду мамлекеттик жеке өнөктөштүк жолу менен салууга бергенге даярбыз. Мындан башка дагы альтернативдүү жолдордун долбоорлору даярдалып, аларды ишке ашырууга инвесторлор изделүүдө. Ким инвестор болом десе, биринчи кезекте биз ички инвесторлорубузга басым жасайбыз. Келиңиздер, эгерде каалоочулар болсо, жогоруда айтып өткөн жолдорго катышсаңыздар болот, эртең бергенге даярбыз. Мисалы, Токтогул суу сактагычынын ортосун кесип өтө турган жол салына турган болсо, азыркы жол 80 чакырымга кыскартылат экен.
көпүрө жол салына турган болсо. Ошондой эле Төө ашууда азыркы туннелден 1000 метрге төмөнкү альтернативдүү туннелди куруу аркылуу жолдо жүрүү убактысын кыйла кыскартууну карагандагы бир долбоор бар. Албетте муну ишке ашырууга батынган потенциалдуу инвестор болсо, долбоордун техник экономикалык негиздемесин даярдоо жүктөлмөк. Бирок азырынча андай инвесторубуз жок. Болсо ал жерди да бергенге даярбыз. Бишкектен Манас аэропортуна жетиш үчүн Маевка, Озерный айылдар аркылуу өтө турган 27 чакырымдай альтернативдүү жол бар. Учурда ал экинчи маанидеги жол, аны жогорку категорияга котором дегендерге дагы кийин акы алынып жүрө турган кылып салуу шарты менен берүүгө даярбыз. Мамлекет өз эле сала бербейби дешиңиздер мүмкүн. Жолдор маанилүү албетте, бирок алар өзүн өтө узак убакытта барбактайт. Мамлекет тарабынан да ички жана эл аралык маанидеги жолдорду салып жатабыз, мындан ары дагы сала беребиз. Болгону биз кошумча альтернативдүү жолдорду салууну жеке жактарга берүүгө бет алдык. Бул мамлекет үчүн пайдалуу жана жеңилдик болот. Эң биринчи кезекте ички инвесторлорубузга артыкчылык беребиз. Керек болсо өзүбүздүн ишкерлерге конкурсу жок, түздөн түз эле берүүгө даярбыз. Дагы бир жолу кайталайм, келиңиздер, акчаларыңарды ушундай элге, мамлекетке пайда алып келе турган долбоорлорго жумшаңыздар. Акчаңыздар жетпей баратса, насыя алсаңыздар болот, мамлекет жардам беребиз. Мына мен билгенден ушул өзгөн айланма жолун салууга жумшалган каражаттын бир бөлүгүн, тагыраак айтканда 10 миллион долларга жакын суммасын ушул жолду салган жарандарыбыз кредит катары алышыптыр да. Жарымы бир банктан алынган экен, жарымы дагы башка банктан алынган экен, экинчи банктан азыр эле видеодон көрдүңүздөр. Дагы бир жолу кайталаймын, биз дээрлик бардык тармакта өзүбүздүн ишкерлерибизге, ички инвесторлорубузга артыкчылык беребиз. Ички инвесторлор келбесе, же алар кайсыл бир долбоорлорду технологиялык же каржылык жактан тоскоолдуктардан улам ишке ашыра албай турганга көзүбүз жетсе гана сырттан келген инвесторлорго бергенге аргасыз болобуз. Андай болгон учурда дагы сүйүнүшүбүз керек, эгер сырттан келген инвесторлор болсо. Анткени инвесторлор туруктуу өнүгүп жаткан өлкөлөргө гана келет. Ыркырашып, чыркырашып, жакшылыктарды жамандыкка буруп, ниети бузук журналисттери жалган маалыматтарды чындай кылып таратып турган өлкөлөрдөн албетте тыштан келген инвестор эле эмес, ички инвесторлорубуз дагы тышка качып чыгып кетишет. Мисал келтире кетейин. Биздин бай жарандарыбыз буга чейин чет өлкөлөрдө завод фабрикаларды салып, ошол жакта бизнес кылып келишкенин бардыгыңыздар жакшы билесиздер. Азыр ошолордун баарын мамлекет тараптан кепилдик берип, өлкөнүн ичине инвестиция салдырып жатабыз. Мисалы, кече Бабановду кабыл алдым. Азия молдун аянтын, азыркы Азия молдун аянтын чоңойтуп, тышкы келбетин жакшыртыш үчүн 18-20 миллион доллар акча салып атат. 50 миллион долларга технопарк куруп атат бүгүнкү күндө. Ушу январдын аягында ачылышын беребиз деп турабыз. Башка ички инвесторлорубузга азырынча аттарын атабай турайын, көлдүн жээгинен 10 гектар, 20 гектарлап жер бердик. Алар 100-150 миллион долларлык 5 жылдыздуу отелдерди, пансионаттарды салып башташты бүгүн. 2 жылдын ичинде Кудай буйрса аларды да ишке киргизип калабыз деген болжолубуз бар. Бул суммалар биздин өлкө үчүн чоң суммадагы ички инвестициялар десек болот. Кирешелерин адалдоого мыйзамда кабыл алып бердик. Баягы 30 жылдан бери байыган чиновниктерибизге дейбизби, бизнесмендерибизге дейбизби, алар ошол адалдап алып, эми мына коркпой, үркпөй биздин өзүбүздүн өлкөгө сала башташты. Эсиңиздерде болсун, бул мыйзам ушул жылдын 31 декабрына чейин иштейт, андан кийин күчүн жоготот. Байкадыңыздарбы, акыркы 3 жылдан бери өлкөбүздө бир дагы митинг болгон жок. Стабилдүүлүк орноду, экономикабыз көтөрүлдү, ички дүң продукциябыз өстү. Ошол үчүн тыштан келген инвесторлор азыр кезекке келип тура баштады мына. Мурда биз инвесторлорду тандачу элек, чакырып ушундай кылчу элек, келгилечи депчи. То есть бизди инвесторлор тандачу эле, барсамбы, барбасамбы деп. Азыр биз инвесторлорду тандап атабыз. Кимисин тандасак, мунубу же мунубу. Бул арзан куруп берип атабы, сапаты жакшыбы, же мунукубу деп туруп, мына биз тандап атабыз аз мына. Ошого Кудайга тобо дешибиз керек.
2021 жылдан бери өлкөбүзгө жалпы суммасы түз жана кыйыр түрдө 5 миллиард доллардан ашык тыштан инвестиция кирди. Ошондуктан, урматтуу эл журт, биз каралоочуларга көңүл бурбай, баш көтөрбөй иштей берип, адал ишибиз менен аларды жеңебиз. Жыйынтыгына тарых жана эл өзү баасын берсин. Урматтуу мекендештер, Өзгөн районундагы айланма жолдун салынышы, ачылышы өлкөбүздө мамлекет менен бизнес чөйрөсүнүн бирдиктүү иш алып баруусунун жакшы бир үлгүсү болуп калды десем жаңылышпаймын. Биз турган заманбап жол мамлекет жана жеке өнөктөштүк алкагында курулган алгачкы долбоор экенин жакшы билесиздер. Бүгүнкү күндө өлкөбүздө мамлекеттик жеке өнөктөштүк боюнча долбоорлорду ийгиликтүү ишке ашырыш үчүн бардык шарттар түзүлдү. Ошондуктан иш жүзүндө мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн ар кандай инструменттерин пайдалануу аркылуу инфратүзүмдөрдү өнүктүрүү жаатында иш аракеттерди күчөтүүбүз зарыл. Мамлекеттик органдардын алдында мамлекеттик жеке өнөктөштүк саясатын өркүндөтүү, өнүктүрүү, өнүккөн мамлекеттердин бул чөйрөдөгү тажрыйбаларын изилдөө, алардын артыкчылыктары менен кемчиликтерин тыкыр талдап чыгуу милдети да алдыбызда турат. Жол инфратүзүмү мамлекеттин кан тамыры болуп эсептелгендиктен, бул тармакты өнүктүрүү менен өзүбүздүн ар тараптуу өнүгүшүбүзгө шарт түзүп бере алабыз. Айланма жолдун ачылышы Ош облусундагы логистикалык мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтет. Башкача айтканда, аймактын өнүгүүсүнө, соода жана туризм тармактарынын алдыга жылышына чоң өбөлгө болот. Мына ушундай жолдорду салуу менен Кыргызстандын бардык аймактарынын ыңгайлуу, сапаттуу, жагымдуу карым-катнашын камсыз кылууга, аны менен бирге өлкө экономикасын көтөрүүгө аракеттерибизди күчөтөбүз. Анткени мамлекеттин өнүгүшү жолдордун жакшырышы менен түздөн түз байланыштуу болот. Аймактар арасында жолдор жакшырып, каттамдар артса, өлкө экономикасы дагы тез өсөт. Мынакей түндүк түштүү альтернативдүү жолу дээрлик бүтүп калды. Азыр 9 торо тараптагылар жакшынакай жол менен каттап, Бишкекке 3 саатта жетип атышат. Буюрса, туннел да бүтүп калды. Алдыдагы жылы альтернативдүү жол ачылса, Бишкек-Ош жолу бир топ эле жеңилдеп, аймактардын каттамы дагы арбыйт. Ошондой эле Ош, Баткен, Разаков, Алабука, Жаңы Базар, Кировка, Түп кеген жана Корумду Балбай Баатыр автожолдорунун курулуштары келерки жылы толугу менен Кудай буюрса бүткөрүлөт. Ошентип, стратегиялык негизги коридорлор бүткөрүлгөндөн кийин эмдиги жылы шаарларды айланып өтүүчү, мисалы Ош менен Ноокат шаарларынын айланып өтүүчү жолдорун салууга киришебиз. Араңыздарда каалоочулар болсо, катышсаңыздар болот. Журналистсиңерби, оппозициячысыңарбы тандабайбыз, кучак жайып тозуп алабыз. Шарт түзүп беребиз барыңыздарга. Ал эми эл аралык мааниге ээ Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушун баштоого буюрса, мына ушул айдын соңунда мезгил кутусу салынат. Эл журтубуз үчүн ыңгайлуу жана коопсуз жолдорду куруу биздин биринчи кезектеги милдетибиз болуп саналат. Учурдан пайдаланып, айланма жол салуу менен элге шарт түзүп, экономикага салым кошкондордун ар бирине мына бүгүн ушу жерде ушу жолду салгандар отурасыңыздар, элдин атынан, өзүмдүн атымдан ыраазычылык билдирип кетемин. Бүгүнкү саамалыктын урматтуу күбөлөрү, Кыргызстандын келечеги, анын өркүндөп өсүшү ар бирибиздин колубузда экенин унутпайлы. Ынтымагыбыз бекем болсо, биримдикте иш алып барсак, алдыда дагы көптөгөн ири ийгиликтерге жетишебиз. Өзгөн айланма жолу жалпы эл журтка, мамлекетибизге узак жылдар бою кызмат кылсын, жаңы жолдорубуз менен жаңы Кыргызстанды куруудагы сапарыбыз байсалдуу болсун. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.